Марина Рошада мына Чайхана Ош деген өзүнүн, кыргыздардын чайханасы бар экен, туугандар. Группалар менен бөлүшүп коюңуздар. Компоттору мощный экен, муздак муздак, мощный домашний компоттор. Торттору бар, суусундуктары бар, шашлыктын түрлөрү бар экен. Тамактар аябай жакшы экен. Биз жеп, чай ичкендерден полный тарттык рекламаны. Той аш өткөрөм, куран окутуу өткөрөм дегендерге арзандатып кылып беребиз деп айтышты. 24 саат бою иштешет, метронун жанында экен. Метро Марина Рошанын төртүнчү выходунан чыгып эле мындай келгенде 24 саат бежеке. Мына элге бир эки ооз сүйлөп коюңуз, келиңиздер депчи, ооба. Келиңиздер, чай ичип кетиңиздер, 24 саат бою сиздердин кызматыңыздарда. Тамактын канча түрү бар? Тамактын түрлөрү көп, эми санын билбейт экенмин, тамактын түрлөрү көп. Аябай семейный ачыпсыздар да эми, а аябай жакшы. Поддержка кылалы ушундай эжекелерибизди, жакшы. Анан могу жерде өзүнүн четко мындай жакшынакай кабинасы бар экен. Ашты жей бересиздер, 20 адам батат экен, уютный, муздак гана, ох, ох, жыргап эс аласың да.